районы жана Нарын областынын даже Кыргыз Республикасынын барлык жериндеги көмүргө муктаж элдин баарын камсыз кылды. Мына бүгүнкү күндө көйгөй болуп турган бул Кыргыз көмүр ишканасынын генералдын директорун шайлоо болуп турат. Ушул улам улам жетекчи алмашкандын негизинде ишкана токтоп калабы деген ой болот, же болбосо ушу кесипкөй эме жок болгондуктан, же ошо кыргыз көмүрүнүн ичинде иштебеген жетекчиликтен шайланбагандыктан токтоп калышы мүмкүн. Менин оюмча ушул кыргыз көмүрдүн жетекчисин ушул элге карап, ушул мамлекет үчүн, кыргыз эл үчүн иштей турган ошо жетекчиликтин ошо кыргыз көмүр ишканасынын ичиндеги кишиден шайласа деген оюм да. Көп жылдан бери ошо Каракече коргоо комитетинин мүчөсү болуп коомдук уюмда иштеп атабыз. Анан бүгүнкү маселе аябай чоң көйгөй маселе, элге эртеден эле келе аткан маселе. Ушул кадр тандоо жеринде биздин ошо өкмөт тарсап атат да. Мына бүгүнкү күндө мурунку бийлик ошо кадр маселесин туура койбогондуктан Каракечени ушул тияктан бияктан келишип сырттан келип алып аябай банкротко учуратып мамлекетке аябай чоң зыян келтиришкен да. Мына жакында эле ушул президент жакында эле ушул Атамбаев келгенден кийин ушул кадр маселеси да оңолуп ошол жерге атайын ошол тоо кенинде тоо горняктары келип туруп иштеп атышкан. Мына Кыргызстандагы эң жогорку сапаттагы көмүрдү чыгарышып мына ошол жердеги элде канчалаган элдер кайла калбай жүрүп эле мына ушул 1-2 жылдын ичинде Кыргызстанда өнүгүү башталды да. Өзүбүздүн сырттан көмүр алып келбей, өзүбүздүн Кыргызстандан чыккан көмүрлөрдү ошо ТЭЦК алып келип ТЭЦКтен иш башталган, жанданган болчу да. Анан эми деле азыр дагы ушул биз угуп атабыз, ушул эл менен сүйлөшпөй туруп эле бир кадрларды алып келип мамлекет уюмдар, мамлекет ошол туура эмес адамдарды алып келип атат да. Иштеп аткан кишилер деле жөн жайына коюп эле ошолорду иштете берсе болмок да бүгүнкү күндөчү. Анан эми дагы башка бир специалист эмес адамдарды алып келип койсо, булар дагы эми иштеп аткан, өнүгүп келе жаткан баягы ишкананы эми талкалай турган. Өкмөткө, президентке да кайрылып жатып атат. Мына ушу биздин 130 миллион карызы бар ишкананы куткарып мынакей азыркы иштеп аткан иштеп аткан кишилер. Мен билсем үчүн буларды деле мен билбейм, тааныбайм өзүм белечи. Себеби кыргыз көмүрдү иштеген жокмун. Бирок ушул жакшы иштеп аткан адамдар, азыркы иштеп аткан адамдар. Мына Каракечени абдан өркүндөтүп өстүрүп, жанагы мындай чоң карыздардан куткарып бир жолго коюп келатат да. Мына ушул эле адамдарды жөн жайына коюп эле ушуларды иштетсе болот да. Анан кийин тааныш бизнес аркылуу ар кайсы эмеден алып келип эле, же специалист эмес ушундай адамдарды коюп койсо болбойт да. Бир өтүкчүнү алып келип эле бир көмүр гана эмени коюп койсо болбойт. Арак саткан кишилерди келип туруп эле ушу килтеген ушу жанагы мындай тоо кенин чыгарып аткан жерге коюп койгон болбойт. Специалист болуш керек ар бир жердечи. Ирүүсүнүн кызматын Каракече көмүрүнө кызыккандар жөн эле жатып алып кызыккандар, ушуну токтотсок, элдин тилтин албасак, иштегендер иштесин, үйүн баксын. Азыркы биздин президентибиздин саясатын биз баардыгыбыз колдойбуз. Ошол саясаттын тегерегинде ынтымак менен иш жүргүзсөк баары болот. Каракечеден көз кызартып, аны элди ынтымагын ыдыратып бузуп жарганды токтотот. Биз сени кайрадан жаратып иштешти. Ошондуктан азыркы иштеп жаткан жетекчилерди алмаштырабыз деп аны түрткүлөп кодулабай ошолорго дагы мүмкүнчүлүктөрдү берип иштетсек эң туура болот эле. Ал эми жаңы келип көзарткандар кайрадан мооруку 3 жылда жасаган нерсени жасай албайт, ал талап тоноочулукту көздөй баратышат. Ошондуктан өкмөттө иштеп аткандар ушул жагын ойлонуштурса, ойлонуштуруп ушул иштеп жаткан мекемени, иштеп жаткан элди тынч коюп иштин алга жылдырса.